Саламатсыздар, урматтуу кесиптештер. Биз 27-28 февраль күндөрү боло турган PISA программасы боюнча 6 класстары тестүрлөө, онлайн тестүрлөөнү кантип жүргүзөбүз, ошого көңүл бурабыз. Сразу эле интернеттен кирип көрсөтөйүн десем, интернет кичине загрузка болуп атат, бирок ошол күнгүгө жакшы эле болот, себеби азыр башка областтар тапшырып атышат. График менен ар бир област коюп койгон, ар бир област ошентип график менен тапшырып атышат. Мен видеодон эле көрсөтөйүн. Бирок жүрүшү ушундай эле болот. Ошол күнгүгө жакшы интернетке жакшы кире турган немелерден, телефондордон, компьютерлерден пайдалансаңыздар болот. Так, биринчи биз билебиз, улуттук тестүрлөө НКОС дейбиз го, ошол сайтты теребиз. Биздин информатиктер көпчүлүгү бул менен иштешип жүрөбүз, билебиз. Google'дан же болбосо немеден, Google'дан же болбосо Яндекстен, Операдан деле көрөбүз. НКОйту ачып алдык. Ачып туруп, эң оң жагында тест деп чыгат, тестирование на 6 класс деп. Ошодон тандап алабыз да, онлайн тестке кирип, ар бир инструкциясы менен таанышабыз. Инструкциясы менен баарын таанышып алабыз. Канча минута, канча упайдан берилет. Ар бир сабакка 45 минутадан, мисалы үчүн, кыргыз тилиге дагы, математикага дагы 45 минутадан берилет. Ошол инструкциясы менен жакшылап таанышып алабыз, бирден чыгарып алабыз. Чыгарып алып, анан кийин тестүрлөөнү баштайбыз. Бүгүн сиздерден сураныч, мугалимдер, бүгүн кирип, азыркыдай кылып кирип, таанышып көрүңүздөр, өзүңүздөр иштеп көрүңүздөр. Биринчи киргенде бул жерден логин сурайт. Биз биринчи регистрация бололу. Регистрация деген кнопканы басабыз дагы, бул жерден логин. Биз өзүгө керектүү, өзүгө адашпай турган логинди коюп алабыз. Биз логинди кантип коебуз деп сурап атат азыр. Мисалы үчүн, мынанчанчы класс, мына мектеп, мынанчанчы класс аты жөнүн жазып койсоңуздар, сиздерге кийин тапканга оңойраак болот. Логининчи. Логинин жазабыз дагы, алдына аты, фамилия, анан телефон номерун. Ошол күнү сиздерден сураныч, ар бир окуучунун телефону менен келсе жакшы болот. Интернетке кире турган телефону менен кирсе жакшы болот. Айта кетчү нерсе, азыр компьютердагы тапшыруусу телефондагы ушундай эле тапшырылат, телефондо дагы ушундай эле данныйлар суралат. Телефон, компьютери жок мектептер телефон аркылуу кирсе болот. Ошол күнгүгө бардык мектептердин мугалимдери үйрөнүңүздөр дагы, чтобы ошол күнү адашпагыздай болуңуздар. Так, бул жерде тандап алабыз: математика, кыргыз тили, орус тили, биринчи кайсынан тапшырабыз. Мисалы, кыргыз тилден тапшырып көрөлү. Басабыз, уже басканда эле тест чыгат. Кадимки эле тест, белгилеп туруп, 4 варианттуу тест, ответти басып кете беребиз. Анан азырынча биле элегибиз болсо, же болбосо дагы бир жооп издеп таба албасак, убакыттан уттуруп аткан болсок, пропустить басып турабыз, бирок бул суроолор кайталанат. Жооп бере беребиз. Анан бүткөндөн кийин ар бир вариант, ар бир тепкич бүткөндөн кийин өзүнүн инструкциясы бөлөт. Биринчи кыргыз тил 2ге бөлүнөт. Биринчи бөлүк, экинчи бөлүк. Окуп түшүнүү деген экинчи бөлүгү бар. Биринчи бөлүк бүткөндөн кийин экинчи бөлүккө өтө беребиз. Так, азыр уже экинчи бөлүктүн тапшырмасы кетти. Тест окуп чыккыла. Уже бул ушундай сүрөт вариантта дагы немелер болот. Ошол кнопканы басып, сүрөт боюнча да тест болот. Бүткөндөн кийин биринчи завершить. Биз результатын сразу эле ошол жерде эле билсек болот. Канча жооп бердик, канча калды. Бул видеону сиздер көргөнсүздөр. Мен подробно ар бирине түшүнүктүү болуш үчүн ар бирин айтып атам. Кайсыл жерде кандай кылабыз. Биз ар биринин результатын да көрсөк болот.
сразу эле кагазга да чыгарып алсак болот. Азыр көңүл буруп мисал үчүн мынаны басып, кадимгидей эле тесттин кайсыл жери туура болчу, кайсыл жери туура эмес болчу өзү белгиленип чыгып калат. Тууралары жашыл, туура эместери кызыл болуп чыгып калат. Кааласак ушуну печатка чыгарып алсак болот. Бизде принтер уланы болсо, ушинтип печатка чыгарып алсак болот. Бир гана тапшырып коебуз. Тапшырып коюп, тапшырып гана коебуз. Результаттарын өздөрү миссиясы өзү көрүп алат. Бүгүн неме катары, машыгуу катары мугалимдер баардыгын жасап көрүңүздөр. Ошол күнү адашпагыдай болуңуздар. Кайра кайталап айтам. Ошол күнкү окуучуга үйрөткүдөй болуңуздар. Кийин чыккандан кийин кайра кириш керек болсо, өзүңүздүн логиниңизди кантип жазгансыз, ошол логиниңиз боюнча кире бересиз. Код кылып киресиз. Код кылып киргенде бул жерден бардык качан болсун сиз өзүңүздүн логиниңиз менен кирсеңиз, качан болсун бул жерден сиздин жоопторуңузду көрүүгө болот. Бул бланктык тестирование, бланктык тестирлөө.